Ассалам алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер чабандоз балбандар! Биз бүгүн Ноокаттан чыгарылышыбызды улантабыз. Ноокат району, Кеңеш айылдык аймагы, Арбын айылынан сатылып жаткан мына капкара чекчейген тай тууралуу маалыматты сиздерге жеткирип өтөбүз. Бизден алыстабаңыздар. Кандай тай болду, ээси Төрөбек маалыматты берет буюрса. Мына байкап туруңуздар. Ассалам алейкум. Төрөбек, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Саламат, ден соолук жакшыбы? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Кара кашка тайды сатууга койдуң буюрса. Ооба. Бул эми тайдын маалыматын өзүң берчи. Бул тайбы же кулунбу азыр? Кулун болуш керек, 10 айлык да. А, 10 айлыкпы? Ооба. А, кулун экен анда, а? Жаныбар чекчейет го кулактары, могул кашкасы дагы өзүнө. 10 айлык кулун. 10 айлык кулун. Ооба. Бул эми каердин, местный эле кулунбу? Жок, Россия. А, Россиябы? Ооба. Орустун жылкысы түбү. Ооба. Бою 50гө жетпесе да, 45-50дүн аралыгы экен, э? Ооба, 45тин үстү. 45тин үстү. Төрт казыгы таза, төрт Ооба. туяктары. Ооба. Россиядан каеринен келген эми бул? Россиянын каеринен экенин билбейм. Алып келгендерден алынган. Бизден алгам. Көкүрөктөрүн Атасынын көрүңүздөр. сүрөтүн көрүп, анан алгам. Атасынын сүрөтүн Ооба. көрүп жаккан. Энчиге алынган беле? Энчиге алынган. Сатыш керек эми. Сатыш керек азыр. Ден соолугу, жеп ичиши эми териде турат буюрса, Ооба. ден соолугуна жооп бересиң буюрса. Ооба. Кличка койбодуң буга? Кличка койгом, Ак Жолтой деп койгом. Ак Жолтой деп койгонсуң. Жакшы ниет кылып койгон экенсиң да, келген да. Ооба. Сага канча айлыгында алдың эле? Мен 6 айлык деп алгам. 6 айлык деп алгансың. Одан бери эми Ооба. 10 ай. Сатыш керек болуп калды деген Сатыш эми. керек болуп калды. Мына көрүп турасыздар. Колго жоош эле. Жоош. Мына эмелерин, жалдарын тазалап эме. Мына ылдыйга буруп койсом, мындай чаткаяктарын да тартайлычы. Мына сүтлөрүн көрүңүздөр, жакшы сындуу. Энчиге издегендер мына байланышасыздар. Өзү алып сатпайсың, а сен мындай энчиге келген сатыш керек. Бастырчы, мындай чаткаяктарын дагы көрүңүздөр. Чө, жөнү бар. Ак Жолтой деген мына кара кашка. Бастырчы, мына басыгын дагы байкаңыздар. Жакшы жаккан болсо, экранда көрүп турган номерлер менен байланышасыздар. Жакшы өспүрүм кулун издегендерге чыгып атат бул чыгарылышта. Токтото бер эми, бул эме болгону кулун экен, ден соолугуна Кудай буюрса жооп берсең, Россиядан алынса. Бунун эми баасыны канча дейсиң? Баасын угайлычы. Баасын 200 кеми бар. 200 000 сом кеми барбы? Кеми бар. Номерлериңи айтып өтсөң. 777. +996 777 менен 60 39 88. 60 39 88 номери менен байланышат экенсиздер, туугандар. Кулунду көрдүңүздөр. Издегендер ээси менен байланыша бересиздер. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып, бөлүшүп коюңуздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.